мәселесі, алар негілік жаратусы, уақытты тура қолдану, ана чықары, шол ең негізкесі, балдардың бір-бірін түшіне білуісі. Бір-бірін толерантты бір мамеле қылу, су жөндігімді балықтарды, балдарменен ойын арқылу үйретіп, анан талқылап, атауыз, анан ең жақшы жері, бізде әрбір мектептен, шол әрбір аймақтардан келген балдарменен чықары, соцпедагогтор, шол мектеп нөкілдері келіп отырды. Алардағы шол өздерін байқауларын жүргізіп, балдарменен қандай істеш керек екен деген, қайсы нәрсені қабылдасақ болады, қайсы нәрсені қабылдамасақ болады деген сияқты өздерінің мындай тиянақтарын шығарып жатты. Бізде қазір мына арқандай ұлттың өкілдері бар да бізде. Арқандай ұлттың өкілдері бар. Анан кейін ұшыл арқандай ұлттың өкілдерінің, жоса диалектісінің, жоса аймақ деген нәрсемізде біз еш сезбей атамыз да. Ұшыншалық бұлар бір-бірімен ұшыншалық ынақ, бір-бірін абдан жақсы түсінішеді, араласады да. Мысалы үшін ұшыл әрбір гөнігін атқарғанда дағы мектеп-мектеп болып, жоса қыздар балдар болып өзінше бөліне отырып алышпайды. Алар ең шарқақ қандай тапшырма берсеңіз шұндай атқарып, ана бір кішідей ұшындай бір қандай бірден келді мындай ынтымағын, бұлардың бір әрекетін, ана бір команданы байқап атамыз да. Жаштар үйбілеудегі зордық зомбылықтардың алдын алуға акциту қатшат. Бұл жиатта Ош Паткен жана Джалават жаштарын башын біріктірген тренинг ұйыштырылды. Ишчара гендердік нормалар бойынша білімдерді жана жөндөмдөрдү өркүндөтүү деген аталышта өткөрүлүүдө. Жаштан долборуна биринчи да биз келгенде жөн эле биз жөнөкөй эле келип ойноп кеткенбиз. Кийинчерээк тренингтерге катышканан кийин менде чоң өзгөрүү болду. Эмнеге дегенде мен мурун страйчиптерге конфликт менен өзүмдө көп болчу. Жанында үйдөгүлөр менен көчөдөгүлөр менен бир нерсе десем мен өзүмө кабыл алып алар менен тез эле урушуп кеттим. Кийинчерээк мен тренингтерге катышкандан кийин аларды бир чекеден чечип өзүм жашоомдо колдонуп жатам. Биз бүгүн гендердик теңсиздик жөнүндө тренинг өтүтөбүз. Бунун тренингдин мааниси ошол жаштарга ошол эркек менен аялдын укугу теңдигин жана алар өзүн келечегин өзү тандаш мүмкүн экенин түшүндүрүп өтүш. Мисалы үчүн мен өзүмө менин да эжем бар. Мен мурун эжемдин ой пикири менен кызык пас элем. Ошол келечекте ким болушу, окушу, ошо эми мен ошо келечекте ким болушу, өзүмдүн жолумду тандашын, ким болушун, кандай пландары же максаттар бардыгын ошол сурап кызык көрөм деп максат кылтам азыр. Бул биздин өтүп жаткан темабыз биздин мектебибизде дагы өзүбүздүн досторубуздун ортосунда дагы жана келечегибизге дагы чоң пайдалуу. Өз айлабызга барып досторубуз менен аларды бөлүшүп алар дагы өзүбүзгө чакырып жакындатып жатабыз. Тренингке 3 облустан 14 жаштан 18 жашка чейинки 60 ашуун жаштар катышты. Алар зордук зомбулуктардын алдын алуу жана гендердик теңсиздиктен арылуунун жолдору боюнча маалымат алышып талкуу жүрдү. Бул эң мыкты проект деп эсептейм. Мен дагы кайталап кетет элем. Ушул проектке 6 окуучу эмес, мүмкүнчүлүк болсо 12 окуучуну алып берсе биздин мектептен кийинки долбоорго дагы кошулсак деген үмүттөмүн. Мен ушул сунуштайт элем окуучуну көбүрөөк алганга. Камтылып жаткан темалар абдан актуалдуу жана мектепте анча жеткире албаган темаларды булар бул жерден алып жатышат. Мисалы үчүн бүгүнкү теманы карагыла, өзүң танда деген теманы карагыла, үй бүлөнүн моделдерин берип жатат жана кандай келечекте үй бүлө боло алат алар өзлөрүнүн көз каранды экен деген максат коюуну, кесипти эртелеп тандап алууну, өзүнүн жөндөм шыктарын ойготуп ички өнүгүү жактан кетип жаткандыгы абдан кубандырат мени. Иш чаранын жыйынтыгы менен катышуучулар критикалык ой жүгүртүүнүн жол жоолорун өздөштүрүшөт жана ошондой эле кыздар менен балдар үй бүлөдөгү мектептеги милдеттерин билип тең бөлүштүрүүгө жөндөмдөрү артат. Белгиле кетсек, мындай шартты жалпы кызыкчылыктарды издөө эл аралык уюмунун колдоосу астында Жаш Ниет менен Тынчтык демилгелери коомдук бирикмелери ошондой эле Абат коомдук фонду түзүп уюштуруп берди. Жаштандын аталышы бул Кыргызстан жаштары тынчтыктын жана туруктуулуктун элчилери депчи. Ушуда турат да, биздин максатыбыз жаштарды лидер болсун деп. Кыргызстандагы лидер болсун. Келечекте ошол жашаган жерлеринде коомчулук менен жергиликтүү башкаруу менен биргеликте көйгөйлөрдү, жагдайларды чечүү үчүн ушул демилгелерди көтөрүп өздөрү катышып ошол демилгелерди көйгөйлөрдү жагдайда чечиш керек да биргеликте. Анан мынал бүгүнкү укукта бул дагы баягы гендердик теңсиздикти
тенгсиздиктен көйгөйлөрүн жагдайларын чечүү үчүн ошо жолдорду табууда.